Бизде саттыкта накталай жана бөлүп төлөө жолдору менен алса болот. Чыгарылган жылы 2019-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү эки, автоунаа жаратылыш көгүлтүр от менен жүрөт. Отургучтары кара булгарыдан, өтө сапаттуу, айрылган жытылган жерлери жок. Бул автоунаанын баасы 16 000 доллар. Коробкасы шайба, орундук, алдыңкы орундуктардын жылыткычтары, салкындачкычтары каралган. Топтомдорунан электроручник, автохолд, драйв мод. Вольтмейстер үлгүсүндөгү автоунаа, сары булгарыдан, жүрүү котормосу өзү которулот. Бул автоунаа жайкысын 350 000 километр жүрөт экен, кышкысын 200 километр жүрөт запас хода. Баасы 7500 доллар. Ар бир шайманы 1000 доллардан болот кошумча. Кошумча дагы чоң техникаларды алып келебиз буйрутма менен. Түшүмдү көбөйтүп, чыгымдарды кыскартууну каалайсызбы? Өсүмдүктөр ооруп жатабы же болбосо тажрыйбалуу агрономдун кеңеши керекпи? Урматтуу дыйкандар, сиздерге Кыргызстанда 15 жылдык тажрыйбасы бар Агростайл компаниясынын дүкөнүн сунуштайбыз. Бул дүкөндө инсектицид, гербицид, фунгицид, жер семирткичтер жана башка көптөгөн каражаттарды таба аласыздар. Агростайл — дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү. Ассаламу алейкум, ардактуу мекендештер! Менин атым Ракимбаев Самат болот, Мурас Авто компаниянын сатуу бөлүмүнүн башчысы болом. Биз, Мурас Авто компаниясы, Корея мамлекетинен ушундай жеңил унааларды бияка бизде саттыкта накталай жана бөлүп төлөө жолдору менен алса болот. Кореядан чыгарылган автоунаалардын баардык үлгүлөрү бар бизде. Автоунаалар тууралуу токтолуп кетсек, ушундай бизде саттыкта жакшынакай Kia K5 үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2019-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү эки, автоунаа жаратылыш көгүлтүр от менен жүрөт, объему эки. Автоунаанын баасы 14 500. Бул автоунаа не такси, булар такси, анан не такси болуп бөлүнөт. Жана бизде саттыкта ушундай жакшынакай Hyundai Grandeur үлгүсүндөгү автоунаа бар, кыймылдаткычтын көлөмү үч. Бул автоунаада жаратылыш көгүлтүр от менен жүрөт. Автоунаанын ичин көрсөтүп өтсөк, салонун ачыксыз ачык кир баскычы да каралган. Ичин көрсөңүздөр, отургучтары кара булгарыдан, өтө сапаттуу, айрылган жытылган жерлери жок. 270 000 чакырым жүргөн, электроручник, автохолд, драйв мод төрт положенияда иштейт, эки тараптуу климат контроль, отургучтардын жылыткычтары жана салкындаткычтары да каралган. Бул автоунаанын баасы 15 500 доллар. Арткы отургучун дагы көрүп кетсеңиздер болот. Арткы отургучунда дагы ушундай жылыткычы да каралган. Бул автоунаа толук өз боегунда. Жана бизде Kia K5тин жаңы моделдери бар, үчүнчү поколение деп коет. 2021-жылы чыгарылган. Бул автоунаанын баасы 16 000 доллар. Жана айта кетчү нерсе, бул дагы эки куб газ менен жүрөт. Автоунаанын комплектациясы орточо. Жана жанындагы эле турган Kia K5 үчүнчү поколение, көлөмү 1,6, турбина, чыгарылган жылы 2021-жылы чыгарылган. Автоунаанын баасы 17 700 доллар. Анан ушул эле К5дин комплектациясы жогору, мынакей, ак түстө турат, өзүңүздөр көргөндөй. 2020-жылы чыгарылган, чатыр айнектен, ачкычсыз ачык кир баскычы да каралган, жүрүү котормосу өзү которот, коробкасы шайба, орундук, алдыңкы орундуктардын жылыткычтары, салкындачкычтары каралган, эки тараптуу климат контроль, рулунун жылыткычтары бар, 136 000 чакырым жүргөн, отургучтары электрондук. Жана бунун дагы кошумча жол чийин сактоочу датчиги дагы каралган, достор. Артын көрсөтүп өтсөк, арткы отургучтар кара булгарыдан, өтө сапаттуу. Үстүндө чатыр айнектен жасалган. Автоунаанын кыймылдаткыч көлөмү эки, бул көгүлтүр от менен жүрөт, баасы 17 700 доллар. Бул автоунааларды, достор, Мурас Авто компаниясынан накталай жана бөлүп төлөө жолдору менен алсаңыздар болот. Жана буйрутма менен алсаңыздар да болот. Буйрутма менен заказ берсеңиздер, автоунаанын баасы арзан болот. Жана ушундай жанында турган New Rise бар. 2000 аткычтын көлөмү, топтомдору өтө жакшы. Мунун дагы ушундай ачкычсыз ачык кир баскычы да каралган, отургучтун эс тутуму да каралган. Отургучтар электрондук, кара булгарыдан, өтө сапаттуу. Бул отургучтары дагы топтомдорунан электроручник, автохолд, драйв мод жана жол чийини сактоочу датчиктери да каралган, двухзонный климат контроль, штатный монитор. Арткы отургучтарында да ушундай кара булгарыдан, өзгөчөлөнүп турган чыканак таягычы дагы каралган. Арткы отургучтун жылыткычтары дагы бар. Бул автоунаанын баасы 14 500 доллар. Жана ушундай бизде электромобилибиз дагы бар, азыр көрсөтүп өтөйүн. Вольтмейстер үлгүсүндөгү автоунаа, W6 моделиндеги, 2021 жылы чыгарылган. Ичин көрсөтүп өтсөк, сары булгарыдан, жүрүү котормосу өзү которулот, 360 камерасы дагы каралган, автопарковкасы дагы бар. Автоунаа баскыч менен от алат. Отургучтарынын салкындаткычтары жана жылыткычтары да каралган. Арт жагын көрсөтүп өтсөк, ушундай жакшынакай ачкычы баскыч менен ачылат. Арткы отургучуна чыканак таягы каралган, отургучтун жылыткычтары жана салкындаткычтары дагы бар. Чатыры айнектен. Бул биздин электромобилибиз, ток менен жүрүүчү автоунаа. Сунуш. Бул автоунаадан рынокко 10 штук алып келгенбиз. Баардыгы сатылып, азыр бир беш штуктай калды. Запас ходасы заводдон чыгарылган 500 километр, 2021 жылы чыгарылган. Бул автоунаа азыр практикадан өттү. Бул автоунааны мен өзүм айдап жүрөм. Бул автоунаа жайкысын 350 000 километр жүрөт экен, кышкысын 200 километр жүрөт запас хода. Баардыгыңыздарга сунуштайм. Электромобиль өтө жакшы автоунаа болот экен. Биз өзүбүз мына класстагы автоунааларды айдап жүргөнбүз, бирок электромобиль андан кем калбайт экен. Мага жакты. Баарыңыздарга да сунуштайм. Бул электромобилди биздин дарекке келип, айдап көрүп, тест драйв кылып, анан көңүлүңүзгө жакса, рассрочкага алып кетсеңиздер болот жана наличкага алып кетсеңиздер болот, анан буйрутма менен да алсаңыздар болот. Баарыңыздарга сунуштайм. Кудай буюрса, мен ойлойм, бул электромобиль Кыргызстанга 1-2 жылда бүт кыргыз эли электромобилге өтөт го депчи. Келечеги чоң экен. Келечеги өтө чоң электромобилдин. Жана айта кетчү нерсе, бизде жазгы талаа иштерине керектүү ушундай мини тракторлорубуз бар, кабинасы менен жана кабинасы жок. Мини тракторлорду көрсөтөт. Бул менен баасы баарыңыздарга кызык болсо керек. Баасы 8500 доллар, 60 аттын күчү бар. Бул спецтехниканы дагы накталай жана бөлүп төлөө жолдору менен алсаңыздар болот. Кабинасы жогу канча? Кабина баасы 7500 доллар. Буну садовой деп коет экен, бул абдан жакшы экен дыйкандарга. Бул бактын арасын аралап жүрө берет экен. Былтыр сатканбыз. Былтыр отзывдар аябай жакшы болуп, быйыл дагы алып келдик. Мен ойлойм, бул кыргыздын машинасы окшойт, трактору машинасы дебедимби? Кыргыздар үчүн жасалган, кыргыздар үчүн келген трактор экен. Самат мырза, ушулардын запчасттары менен маселелер болушу мүмкүн. Запчасттары боюнча бизде рынокто сатылат. Эгерде запчасть боюнча анча мынча болуп кала турган болсо, биздин компания аркылуу алса, биз автоунаалар Кытай мамлекетинен чыгарылган баардык автоунааларга жана спецтехникаларга дагы запчасть алып келип беребиз. Техника ушул тракторлорго, мини тракторлорго шаймандарын да кошо бересиң. Шаймандарын да кошуп беребиз. Баалары бар, алар кардалар өздөрү тактап бере баштайт. Ооба, эми айта кетсек, ар бир шайманы 1000 доллардан болот кошумча. Аларды отдельно кошуп алсаңыздар болот. Бизде айта кетсек бар. Айтор, Корея мамлекетинен чыгарылган, Кытай мамлекетинен чыгарылган, Кошмо Штат Америка тарабынан чыгарылган автоунааларды дагы Мурас авто компаниясынан буйрутма берип, накталай жана бөлүп төлөө жолдору менен алсаңыздар болот. Биздин дарегибиз Бишкек шаары, Ивана Панфилова 72. Келип көңүлүңүзгө жаккан баардык автоунааларды алып кетсеңиздер болот, достор. Автоунаалар жана спецтехникаларды алып кетсеңиздер болот. Самат мырза, сиздер ушул жерде жана турган, бир гана ушул жерде турган техникалардын тышкары Өзүнчө дагы под заказ алып келесиңер? Под заказ алып келебиз, туура. Кандай алып келесиңер? Ошол турган техникаларды эле алып келесиңерби же дагы кошумча чоң техникаларды алып келесиңерби? Кошумча дагы чоң техникаларды алып келебиз буйрутма менен. Алып келип беребиз, ховолорду дагы, фуралардын прицептерин дагы алып келип беребиз. Айта кетчү нерсе, ошол прицептерди дагы бизден заказ берсе, буйрутма менен алып келип беребиз и ошол прицепти дагы биз рассрочка кылып беребиз. Айтор, бүт Кытай мамлекетинен чыгарылган техникалардын баардыгын алып келип беребиз. Баардыгыңыздарга чоң рахмат көңүл буруп көргөнүңүздөргө. Мурас Авто компаниясы ар дайым кызматта. Алейкум. Описание даректерин дагы жазып коебуз, кайрылып, өзүңүздөргө керектүү суроолоруңузду бере алсаңыздар болот. Биз, урматтуу көрүүчүлөр, эмки чыгарылыштарда көрүшкөнгө чейин сак саламат болуңуздар, рахмат. Түшүмдү көбөйтүп, чыгымдарды кыскартууну каалайсызбы? Өсүмдүктөр ооруп жатабы же болбосо тажрыйбалуу агрономдун кеңеши керекпи? Урматтуу дыйкандар, сиздерге Кыргызстанда 15 жылдык тажрыйбасы бар Агростайл компаниясынын дүкөнүн сунуштайбыз. Бул дүкөндө инсектицид, гербицид, фунгицид, жер семирткичтер жана башка көптөгөн каражаттарды таба аласыздар. Агростайл — дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү.